Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер? Алгач өзүмдү тааныштырып кетейин. Мен Айсалкын Сатубаева, Бишкек шаарынын номер 64 мектеп гимназиясынын биология мугалими жана методисти. Биз азыр социо коомдо жашап жатабыз. Ушул социо коомдун талабына жараша, албетте билим берүү чөйрөсүндө дагы аралыктан окутуу формасына өтө актуалдуу маселелерден болуп калды. Мындай көрүнүш мыйзам ченемдүү. Себеби ошол эле социо коом алдыда карай өнүгүүдө. Биз педагогдор дагы коомдун талабына жараша өзгөрүүгө мезгил келип жетти. Бул процессти баардыгыбыз башыбыздан өткөрүп жатабыз. Алгач сиздерге ушул теле берүү аркылуу аралыктан окутууну кантип уюштуруу керек жана ал уюштурууда сиздерге эмнени билүү зарыл экендиги боюнча кеңештерди көңүлүңүздөргө бурамын. Сиздерге окуучуларды аралыктан окутуудагы негизги белгилеп кетүүчү нерсе бул санарип платформалар жана аларды билүү зарылчылыгы. Жогорудагы платформалар аркылуу видео сабактарды өткөрүү жана ошол видео сабактарды өткөрүү үчүн албетте сабактын планын иштеп чыгуу, ал эми окуучулардын рефлексия процессин ишке ашыруу үчүн видеоконференцияларды өткөрүү. Мына ушул жогорудагы санарип платформалардын аралыктан окутууну ишке ашыруудагы негизги инструменттер болуп саналат. Ушул инструменттерден сабактын планына жана окуучулардын рефлексиясына токтолуп кетеликчи. Сабактын планын иштеп чыгуунун негизи болуп, окуучуларда компетенттүүлүктөрдү өздөштүрүүгө басым жасоо. Ал эми окуучуларда компетенттүүлүктү өздөштүрүүнүн негизги критерийлери болуп, сабактын максатын окуучунун позициясында коюу, түрдүү ресурстарды, видео, анимациялар, кыска жана так иштелип чыккан графикалар, диаграммалар, маңыздуу сүрөттөр, мамлекеттин баалуулуктарын чагылдырган маалыматтар жана башкалары болуп саналат. Мына ушуларды пайдалануу менен теманын негизги актуалдуулугун жана баалуулугун ачуу. Ал эми актуалдуулукту жана баалуулукту ачуунун ачкычы бул окуу процессинде окуучуларга тапшырманын репродуктивдик, продуктивдик жана креативдик же болбосо чыгармачылык деңгээлдери аркылуу компетенттүүлүктөрдү калыптандыруу. Ал эми тапшырмалар сунушталган маселенин себебин жана натыйжасын табууга, көйгөйлөрдү чечүү жана баалуулугун табууга карата коюлган тапшырмалардын болушу зарыл. Ал эми сабакта рефлексия процессин ишке ашырууда окуучулардын чыгармачылыгына карата түзүлгөн тапшырмалар, мисалы, изилдөө иштерин жүргүзүү, биологиялык кыскача эссе даярдоо, практикалык иштерди сунуштоо. Мисалы, биология тиричилик жөнүндө илим болгондугуна байланыштуу окуучуларга организмдердин тиричилик процесстерин, фенологиялык байкоолор, практикалык иштер, байкоо күндөлүгүн түзүү жана башкалар аркылуу ишке ашырууну сунуштоо. Мисал алып кетсек, 8 класста адамдын сезүү органдары темасында жашоонун даамы деген эссени жазууну сунуштоо. Ал эми жогорку класстарда суу темасына байланыштуу суунун тазалыгын аныктоочу практикалык иштерди жүргүзүү. Ошол эле учурда Жени жоктун аккан суу чыгармасын пайдалануу менен же Экзюперинин суу сен өзүң жашоосуң деген сөзүн далилдеген. Ошол эле учурда үй бүлөлүк генеалогиялык даракча түзүү сыяктуу чыгармачылык иштерди тапшырма берүү. Анда эмесе, бүгүнкү экрандын алдында жогорудагы сиздерге сунушталган методикалык кеңештин негизинде сабактын практикалык бөлүмүнө өтсөк. Балдар, саламатсыңарбы? Силерде буга чейинки билимдин көптөгөн запасы менен жалпы биологияны окуп баштайсыңар. Биология башка илимдер сыяктуу бүт адамзаттын билимине негизделген. Силердин билимиңер жашооңор түздөн түз же кыйыр түрдө ушул таң калыштуу жана кызыктуу биология илими менен байланыштуу. Эгерде силер биологияны окуу же изилдөө учурунда
Биология бул абстрактуу түшүнүктөр жана мыйзамдар жөнүндө эмес, силер жөнүндө, силердин жашоо жана келечегиңер жөнүндө илим деп ойлосоңор, анда бул сабактар силер үчүн деп ишенгиле. Анда эмесе силерге биологиянын изилдөө ишинде ийгиликтерди каалайм. Биз бүгүн жалпы биологиянын милдеттерин аныктап, тирүү организмдердин классификациясын талдап жана вирустарга токтолобуз. Баарыбызга белгилүү, биология грек тилинде тиричилик, логос илим дегенди түшүндүрөт. Ал эми бул аталышты биринчи жолу эки башка өлкөдө жашаган француз окумуштуусу, табиатчы Жан Батист Ламарк жана немец табиатчысы, философ Готфрид Рейнхольд Тревернарус 1802 жылы сунушташкан. Балдар, силер окуй турган жалпы биология предметинин негизги милдети бул организмдерди иретке салуу, түзүлүшүн, жашоого ыңгайлануусун, өсүп өрчүүсүн, таралуусун, көп түрдүүлүгүн, түпкү тегин жана бири-бири менен болгон байланыштарын, пайдалуу жана зыяндуу жактарын, дагы башка өзгөчөлүктөрүн изилдөө. 10 класстын жалпы биологиясында цитология, генетика, селекция жана биотехнология илимдеринин тармактары, анын мыйзамда ченемдүүлүктөрү менен таанышасыңар. Балдар, ушул илимдери менен байланышкан көптөгөн кесиптин түрлөрү: дарыгер, эколог, фермер, селекционер, биотехнолог, фармаколог жана башкаларды белгилеп кетким келет. Демек, жалпы биологиядан силер бир эле мезгилде предметти өздөштүрбөстөн, ошол эле мезгилде көп тармактуу кесиптерге даярдык көрө аласыңар. Балдар, биология тиричиликти окутуучу илим деп билебиз. Ошондуктан тиричилик деген эмне экенин эске түшүрүп алалыкчы. Тиричилик бул өзүн өзү тейлөө, өзүн өзү жөнгө салуу жана өзүнө окшоштуу жаратуу болуп саналат. Ушул тиричиликтин аныктамасына бир канча далилдерди экрандан видео тасмалар менен далилдеп алсак болот. Мисалы, бурчактын уругуна керектүү шарттар болсо эле, үрөн же урук өзүн өзү тейлөөгө, өзүн өзү жөнгө салууга жөндөмдүү болуп, өсүп өрчүп тиричилигин улантат. Мындай процесс башка тирүү организмдерде дагы жүрүп турат. Бирок ал ошол организмдин түрүнө жана жараша ар кандай формада жүрөт. Балдар, жандуу организмдер жансыз табияттан негизги белгилери менен өзгөчөлүнүп турары дагы бизге белгилүү. Ошол өзгөчө белгилерди эске түшүрүп алалы. Алар зат алмашуу жана энергия алмашуу, көбөйүү, тукумгучулук, өзгөргүчтүк, өсүү жана өрчүү. Ушул жандуу организмдердеги зат жана энергия алмашуу процессинин видео тасмасына көңүл буралы. Мисалы, жашыл өсүмдүктөр, ошондой эле суу астындагы өсүмдүктөр дагы чөйрөдөн органикалык эмес заттардан органикалык заттарды, анын ичинен кычкылтекти бөлүп чыгарып, ал кычкылтекти жаныбарлар пайдаланып, өсүмдүктөрдөн пайда болгон даяр заттар бир организмден экинчи бир организмге өтүп, зат жана энергия процесси үзгүлтүксүз жүрүп турат. Бул процессти фотосинтез процесси деп билебиз. Ал эми жандуулардын өзүнө окшоштуу жаратуу процессине да көңүл бөлүп карайлыкчы. Организмдердин өзүнө окшоштуу жаратуу процесси бул организмдердин өзүнөн кийин тукум калтыруу өзгөчөлүгү болуп саналат. Экрандан папоротник өсүмдүгүнүн өзүн өзү жаратуусу анын уругуна ыңгайлуу шарттардын болушунан урук жетилип, андан ары өзүн өзү тейлөөгө, өзүн өзү жөнгө салууга жөндөмдүү болуп, өсүп өрчүп, өзүнө окшоштуу жаратып, тиричилигин улантат. Ал эми ошол эле учурда жаныбарлар дүйнөсүндө, мисалы ак капустачы көпөлөктүн өзүн өзү жаратуусу анын жумуртка клеткасынын бир канча циклден өтүп, чоң көпөлөккө айлануусу менен гана өзүн өзү жаратуусу ишке ашат. Мындан организмдердин өзүн өзү жаратуусу ар түрдүү формада жана татаал процесс экенин көрүүгө болот.
Ал эми бул организмдердин өзүн өзү жаратуу процесси ар бир түрдүн жашоо шарттарына, келип чыгышына жараша болот. Мына ушул организмдердин айлана чөйрөнүн ар түрдүү шарттарынан өзүн өзү жөнгө салуу, тейлөө жана өзүнө окшошту жаратуу процессинен жансыз табиятта организмдердин көп түрдүүлүгү пайда болуп турат. Мына ушундай организмдердин көп түрдүүлүгүн изилдөөчү илим систематика деп аталат. Систематика азыркы учурда жашап жаткан жана жок болуп кеткен организмдерди сүрөттөө, топторго бөлүү, алардын ортосундагы байланыштарды түзүү жана алардын жалпы жана өзгөчө касиеттерин, сыпаттарын тактоочу биологиянын бөлүмү. Таксон бул систематиканын бирдиги. Ал эми түр классификациянын эң кичине бирдиги. Организмдердин классификациясына жараша алардын бирдиктери алмашып турат. Мисалы, өсүмдүктөрдө тип бирдиги жок. Ал эми жаныбарлар дүйнөсүнүн бирдигинде тип, типче бирдиги бар. Кайсы бир организмдердин түрү жок болуп кеткен учурларда номенклатурадагы бирдиктерди систематикалык окумуштуулар алмаштырууга туура келет. Азыркы учурда окумуштуулардын аныктоосу боюнча тирүү организмдерди вирустар, прокариоттор, аларга бактериялар жана көк жашыл балырлар, ал эми эукариоттор, буларга өсүмдүктөр, жаныбарлар, козгарындар кирет. Прокариотторго клеткасындагы ядросу калыптанбаган организмдер, ал эми эукариотторду ядролору калыптанган организмдер деп дагы билебиз. Учурда жер бетинде тирүү организмдердин 2,5 миллиондон ашык түрү кездешет. Эл аралык түрлөрдүн аттарында латын тили колдонулат. Түрдүн толук аталышында түрдү сүрөттөгөн илимпоздун аты жөнү ошондой эле сүрөттөлгөн жылы жарыяланат. Балдар, жогоруда тирүү организмдердин классификациясы түр түшүнүгү менен далилденип турат. Ошондуктан түрдүн видеотасмасына жана аныктамасына көңүл буруп алсаңар болот. Жаратылышта организмдердин түрлөрү ар кандай чөйрөлөрдө байырлашат. Ага жараша алардын түзүлүштөрү да ар түрдүү болот. Жана бир түрдөгү жандыктар өздөрүнүн ыңгайлуу жерлерде тиричилик кылышат. Демек балдар, түр тукум кууган түзүлүштүк, физиологиялык жана биохимиялык белгилери менен окшош болгон кандайдыр бир белгилүү аймакта өсүп же жашап, бири-бири менен кайчылашып, арбын тукум берген жандыктардын тобу болуп саналат. Ал эми организмдердин түрлөрү боюнча 11-класстын курсунда толугураак таанышасыңар. Балдар, жогорудагы тирүү организмдердин классификациясына вирустар дагы кирээрин белгилеп кеткенбиз. Сабактын кийинки бөлүгү вирустардын тиричилигин мүнөздөө болмокчу. Вирустар латын тилинен вирус, у дегенди түшүндүрөт дагы клеткасыз түзүлүштөгү тирүү жандыктар. Ал эми вирустарды 1892 жылы орус окумуштуусу Дмитрий Иванович Ивановский аныктаган. Вирустарды жарык микроскоп менен көрүү дээрлик мүмкүн эмес. Вирустар өтө жөнөкөй түзүлүшкө ээ. Нуклеин кислотасынан ДНК же РНК, капсидтен жана белоктон же липиддик кабык же болбосо оболочкадан турат. Жана клеткага караганда бөлүкчөлөргө окшош. Азыркы кырдаалга вирустун дагы бир түрү тажы вирусунун таралышына байланыштуу силерге андан коргонуунун жана алдын алуунун жолунун видео тасмасы сунушталат. Ал эми мына ушул тажы илдетинен сактануунун жолдорун так аткарып жүрсөк, ал үчүн видео тасмага көңүл буруп алалы.
Балдар, силерге дагы бир видео тасма сунушталат. Бул видео тасма бүгүнкү сабактын актуалдуулугун тастыктаганга көмөк көрсөтөт. Анда эмесе экранга көңүл бургула. Вирустар өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын жана адамдардын клеткаларында гана көбөйүп, ар кандай ооруларды жаратат. Вирус клеткага кирип, аны өзүнө баш ийдирип, жаңы вирустук бөлүкчөлөрдү чыгарууга мажбур кылат. Ал клетканын өлүшүнө алып келет жана бошотулган вирустук бөлүкчөлөр жаңы клеткаларды жуктурат. Вирустар адамда көптөгөн ооруларды пайда кылып, мисалы грипп, сасык тумоо же болбосо таажы вирусу, кызамык, чечек, полиомиелит жана башкалар. Балдар, бүгүнкү тема боюнча Билим булагы сайтынын биологиялык баракчасынын вирустар темасынан дагы кошумча маалыматтарды пайдалансаңар болот. Анда эмесе төмөндө берилген суроолорду жана алардын жоопторуна көңүл бургулачы. Биринчи суроо: табиятта организмдердин көп түрдүүлүгү эмнеге алып келет? Албетте балдар, жердин бетиндеги тиричиликтин уланышына алып келет. Экинчи суроого көңүл бурсак, вирустарды эмне үчүн тиричиликтин клеткасыз формасы деп аташат? Балдар, себеби дегенде вирустар организмдеги клеткага киргенден кийин гана жашоо белгилерин көрсөткөн кичинекей клеткасыз формалар. Вирустар клеткалык түзүлүшкө ээ болбогондуктан клеткасыз жашоо формалары. Булар ар кандай организмде ар кандай формага өтүп мутацияланып турат. Балдар, бүгүнкү сабак боюнча дагы кошумча маалыматтарды Билим булагы сайтынан, биология баракчасынын вирустар дүйнөсү баракчасынан пайдалансаңар болот. Кесиптештер жана балдар, ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Албетте, учурдан пайдаланып бардыгыңыздарга ден соолук, ишиңиздердеги ийгиликтерди каалайм. Саламатта болуңуздар.